Блогер бол долбоорунун алкагында төртүнчү тапшырманын темасы: Мени шыктандырган адамдар. Барат байке аябай ишке так. Элди керек болсо, бир күндө эки үч жолу кыдырып коет. Бул кайталангыс кызматкер. Өзү 73 жашка чыкса дагы, мекен үчүн, мамлекет үчүн кызмат кылып аткан Бакыян айылынын салык инспектору Ажибеков Баратбай аке тууралуу видео тарттым. Мени шыктандырган нерселердин бири: өткөндө Бакыянды кыдырдык Баратбай аке экөөбүз. Мен велосипед менен, Баратбай аке жөө. Мен велосипед менен чарчап калдым, Баратбай аке жөө, чарчаган жок. Бакыянды бир күндө канча жолу айланып чыгасың? Күндө 5 километр да. Анакей. Менин программам да. Көп басыш керек, ден соолукка пайдалуу. Ар дайым позитивдүү маанайда жүргөн, жаштарды жакшы нерселерге үндөкөн ушундай аксакалдарыбыз аман болсун. Ошол эле учурда Баратбай акебиз жаштарга жакшы каалоо тилектерин Айтар билдирди. Жеңгечил болгула, чынчыл болгула, патриот болгула, жаман сөздөн качкыла, жакшылыкты үндөгүлө. Кыргызстандын гүлдөшүнө салымыңарды кошо, менин балдарым.